Давай, первую помощь. Быстрее, быстрее. Давай, вперед, переходник там. Переходник, го. Быстрее. Нормально, слышно здесь? Давление. Эме кана, Байгул? 9 часов 47 минут поступил первый звонок единой диспетчерской службы о том, что в районе Ошского базара Берекет горит возгорание. С получением момент сигнала один из первых пожарная служба прибыла на место происшествия через 5 минут. И после оценки обстановки буквально через 15 минут были объявлены БИС. Это мобилизация всех сил и средств пожарной службы города Бишкек. На данный момент на этой территории работает 12 боевых расчетов. Пока о причинах говорить преждевременно. После пожара будет работать здесь специальная пожарная лаборатория. После их работы будем точно ясно будет точка возгорания. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, эртең мененки 9дан 47 мүнөт өткөндө биздин единый диспетчерский службага пожар жөнүндө сигнал келип түшкөн. Сигнал келип түшөр менен биринчиден болуп биринчи пожарный расчет 5 мүнөттөн кийин келип, пожар өчүрүү иштерин баштаган. Андан кийин күч жетпей атканына байланыштуу 20 мүнөттөн кийин общий мобилизация болуп, БИС деп коет, ушу шаардагы болгон пожарный күчтөрдүн баарын топтоого сигнал берилген. Ошонун натыйжасында бүгүнкү күндө азыркы күйүп аткан өрттүн өчүрүү боюнча 12 боевой расчет иш алып барып атат. Азырынча пострадавшийлар жок. Общий площадь айта кетсек, 3500 метр квадрат болжол менен азыркы мезгилде. Азыркы мезгилде биздин дагы лаборатория параллельно иш алып барып атат. Азыркы мезгилде эки киши жана угарный менен газ менен кыйналып калган экен. Ошолор азыркы мезгилде скорый помощьта жатышат. Буквально 20 мүнөт баягы барып келдик. Алардын акыбалдары бүгүнкү күндө стабильный.